Атаң энең бар болсун, бай болсун, айланайын. Силердин ырыскыңарга, силердин бак таалайыңарга жаралган Алла Тааланын берген ата энеси, ошолор кут болуп, казаны толтура аш берсин, үйү толтура баш берсин, өмүр берсин, ден соолук берсин, жашына байлык, бакыт консун ата энеңдин башына. Сен аман бол, Нур Эмирим аман болсун, Нурперим, Нурайышым аман болсун. Кудай баарыңарга багдарып, Аллам колдосун, өмүр берсин, ден соолук берсин, жалпы жашыңарга байлык, бакыт консун башыңарга, ашыңарга береке берип, башыңарга дөөлөт берсин. Айдан аман, жылдан эсен чыккыла. Кудай ушу жолуңарды ачып, багыңарды ачып, чоңойгон чоң жигит болгондо, эрежеге жетип, эр азамат болгондо, Кудайым багдарысын, Аллам колдосун. Жолуңар ачылып, багыңар ачылып, элдик жигит болгула, акылдуу болгула, ыймандуу болгула, ата энеңерге караштуу болуп, жакшы адамдын сүйгөн жакшы балдарынан болуп чоңойгула, эстүү болгула, акылдуу болгула, ыймандуу болгула, айланайындар. Багдарысын, Аллам колдосун, өмүр берсин, ден соолук берсин, жашыңарга байлык, бакыт консун башыңарга. Аллам колдоп, ар дайым жолуңар ачык болсун, жолуңар шытыр, жолдошуңар кыдыр болуп, ыйрам азыр дөбөтү колдоп, шаймерин колдоп, Кудай ишиңерди оң жолго баштап, түз жолго салсын. Баарыңарды оң жолго баштап, түз жолго салсын, оң жолго баштап, түз жолго салсын. Аллам колдосун, Аллам жалгасын. Омин, Аллаху акбар. Жүзгө чыккыла баарыңар. Аллаху акбар. Өмүр берсин, ден соолук берсин. Аллаху акбар, алхамдулилля, субханалла, Аллаху акбар. Болду.